أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Баардыгыбызды жоктон бар кылып жараткан Аллах субханала ва таалага чексиз шүгүрлөрүбүз болсун. Башыбыздагы алтын таажы болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават, салам, дуа тилектерибиз болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн хутбабызды баштап жатып, мына улуу жума күнүндө биринчиден өзүмдүн нафсимди, экинчиден баардыгыңыздарды Алла Тааладан болгон, Алла Таалага болгон такыбалыкка чакырамын. Аллах субханала ва таала Курани Каримде: «Я айюхаллазина аману ттакуллаха хакка тукатих ва ла тамутунна илла ва антум муслимун». О ыйман келтирген пенделерим, Алла Тааладан корккула, андан кандай кылып корккула? Корко тургандай кылып корккула. Алладан кандай коркуш керек болсо, ошондой кылып корккула. Бул дүйнөдөн бир гана мусулман абалында өлгүлө дейт. Дагы бир аятта Аллах субханала ва таала: «Я айюхаллазина аману ттакуллаха вал танзур нафсун ма каддамат лигад ваттакуллах инналлаха хабирун бима та'малун». О ыймандуу пенделерим, Алла Тааладан корккула. Силердин араңардагы ар бир нафс, ар бир жан, ар бир адам эртеңки күнүнө, кыяматына, Алланын астына барганда эсеп кысап үчүн эмне нерселерди жөнөтүп койгонуна бир карап койсун. Алладан корккула, Алла Таала силердин ар бир кылган ишиңерден кабардар деген. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз мына орозонун астында турабыз. Кудайга шүгүр, өмүрлөрүбүз бар экен. Мына быйылдагы Рамазанга ушундай бир сүйүнүп, Алла Тааланын рахматы айы келатат, Алла Тааланын кечирим айы келатат, ырыскыларыма береке бериле турган ай келатат, күнөөлөрүмдү кечирилте турган, дубаларымды кабыл кыла турган ай келатат, Алла Тааланын улуу айы келатат деп Рамазандын астында турабыз. Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Дагы бир жолу өмүрлөрүбүздү ушундай тагдырыбызда ушундай бар экен, Рамазандын астында туралы. Дагы бир жолу ушу 10 күн калса дагы, урматтуу бир тууган, Алла Тааладан Рамазанга аман эсен жеткирип, ичиндеги бүт касиеттерди жашат, ошого бизди күбө кыл деп дуа кылалы. Бир туугандар, Рамазандын астында турабыз деп бири бирибизди куттукташ оңой, бирок ушундай кээ бир ачуу чындык болгон, акыйкат болгон нерселерди бири бирибизге эскертип туралы. Бул дүйнөдө эскерткин, акыйкаттарды эскерткин, Алланын улуулугун эскерткин, дүйнөнүн эч бир тыйынга жарабай турган чиркенийдин канатынчалык баркы жок экендигин эскерткин, бул дүйнөдөн өтүп кетериңди эскерткин, эртең эсеп кысап берериңди эскерткин. Эскертүү ыймандууларга пайда берет дейт. Ушул жерге ыйманыбыз бар экен, Кудайга шүгүр, жүрөктөрүбүз ыйман деген эң чоң байлык. Ушул жерге келип, Алла Тааланын Куранына ыйман келтирген адамдар Алланын аяттарынан бир эки аят укса, канчалаган өмүрүбүзгө ошол нерсе пайда берип атат. Пайгамбарыбыздын хадистеринен угуп туруп, өзүбүздү ушундай тарбиялап, арам жебей, калп сүйлөбөй, жалган сүйлөбөй, гыйбат кылбай, ата энеден безер болбой, жалаң ушул нерселер бизди тарбиялап жолго салып атат. Жүрөгүбүздөгү ыйман адамдарга зулум кылганга, жүрөгүбүздөгү ыйман адамдарга кыянатчылык кылганга, жүрөгүбүздөгү ыйман адамдардын акысын жегенге алып барбайт экен. Баардыгыбызды ушул ыйман тосот, урматтуу бир туугандар. Ыймандуулар отурабызбы? Бири бирибизге эскертели, эскертүү пайда берсин. Баарыбыздын башыбыздагы чындык: куллу нафсин заикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма фаман зухзиха анин нар ва удхилал жанната факад фаз. Ар бир жан ээси өлүм даамын татат дейт. Бул дүйнөдөн баарыбыз өлөбүз. Ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма. Эми кыяматка барганда жакшы барганыбыз сыйлыгыбызды алабыз. Бул дүйнөдө Алланын сызыгынан чыгып, дүнүйөкор болуп, адамдарды сыздатып, ушул дүйнөдө айбанча жашай турган болсок, жазабызды алабыз. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Эми Алла Таала ушундай деп буйруйт: бул дүйнөдө бир адам жакшы амал кылып, намазы бар, орозосу бар, оозундагы келмеси бар, адамдарга кылган жакшылыгы бар, ата эненин ыраазылыгы бар, Алланын ыраазылыгы бар, тууган туушкандын ыраазылыгы бар, коомго пайда келтирип жашап барган адам, ошо кылган амалдары аны тозоктон тосуп, арачы болуп, анан жаннатка киргизилген адам чыныгы ийгиликке жеткен, чыныгы жеңишке жеткен адам ошо дейт. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө ар нерсени жеңиш деп атабыз. Кээ бирөөбүз университетти бүтсөк, жеңишке жеттим деп атабыз. Кээ бирөөбүз чемпион болсок, жеңишке жеттик деп атабыз. Кээ бирөөбүз миллиондогон акчаларды кармаганда, жеңишке жеттик деп атабыз. Бирок Аллах эмне дейт? Аллах Субханала Таала: кылган амалдарың сени тозоктон тосуп, сен жаннатка киргизилген адам чыныгы жеңишке, чыныгы ийгиликке жетишкен адам ошо дейт. Урматтуу бир тууган, кыбыла бир себеп болсунчу. Баардыгыбыз отурганда жөн эле угуп коюу эмес, баардыгыбыз көз алдыбыздан бир элестетип угалычы. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөгө келет экенбиз. Келгенде, билесиздер, ааламдар бешке бөлүнөт. Биринчи рухтар ааламы, биздин жаныбызга рух киргизе электе рухубузду Алла Таала жаратып койгон аалам. Экинчи бутунул уммахат дейт, энелердин курсагына биздин денебизди жаратып, рухту алып келип, периште ошол жерге орното турган, тагдырыңды жаза турган аалам. Үчүнчү аалам аламу дунья, биз жашап аткан аалам. Төртүнчү аалам кайра рух менен дене бөлүнүп кеткен барзах ааламы. Бешинчи аалам сенин бактылуу, бактысыз экениңди чече турган кыямат ааламы. Урматтуу бир тууган, ушул ааламдардын ичинде баардыгыбыз энебиздин курсагында болчубуз. Мына могул жерде аксакалдар, 80ге чыккан аксакалдар отурат. 80 жыл мурун булар дагы эненин курсагында эле. Биз канчага чыксак, ошончо жыл мурун энебиздин курсагында эле. Эненин курсагы ушундай аалам болот экен. Адамга ушундай жага турган аалам, ушундай тынч боло турган аалам, проблемасы жок болгон аалам. Эненин курсагынан чыгып келгенде баардыгыбыз ыйлаганбыз, анткени проблема дүнүйөгө келатканыбызды билгенбиз. Бир дагы адам жок ыйлап чыкпаган эненин курсагынан, баарыбыз ыйлап келгенбиз. Бизди ымыркай төрөлдү, наристе төрөлдү деп тегерегибизде күлүп тосуп алган. Аалымдар ушундай дейт: эми сен ушундай өмүрдү жашагын, бул дүнүйөдөн өлөсүң, сени кепиндейт, жуунтат, табытка салат. Ошол күндөрдү Кудайым буйруган болсун. Кээ бирөөнүн дайыны жок, кай курт кумурска жедиби, океандын түбүнө калып калдыбы деп туруп, ушундай дайынсыз болуп кеткен өлүмдү дагы билебиз. Бирок ошо кепиндерип, табытка салынып, ошентип көтөрүлүп аткан кезиңди бир элестетип койчу. Кыймылдап аткан колдоруң катып калганын элестетчи. Күнүнө крем сүйкөп аткан беттериң катып иштебей турганын элестетчи. Өзүңдүн денеңди өзүң жууй албай, бирөөлөр келип, мүмкүн сага душман болуп келген киши мүмкүн сенин денеңди жууйбу? Сенин жаназаңда имам болуп, сен гыйбаттап жүргөн молдо, артынан жамандап жүргөн, тынымсыз ошонун чийкетин жеп жүргөн молдо келип сенин жаназаңды окуйбу? Сенин жаназаңда тургандар сени жек көрүп жүргөн, сен дайыма ошолорду ушинтип жамандап, адамгерчиликсиздиктен чыгып жүргөндөр жаназада турабы? Баардыгыбыз бир элестетеличи. Урматтуу бир туугандар, бул дүнүйө ушундай экен. Бул дүнүйө касташа турган дүнүйө эмес, бул дүнүйө достошо турган дүнүйө, бул дүнүйө жылаандын тилин болсо дагы таба турган дүнүйө. Дүнүйөнү биз эң негизги максатыбыз кылып албайлы. Бул дүнүйөдөн кеткенде сен Алланын астына кетип атам, мен бейишке кетип атам, менин кылган амалдарым бар деп туруп сүйүнгөн боюнча, күлгөн боюнча, мен энемден да мээримдүү болгон, атамдан да мээримдүү болгон, Алланын астына кетип атам, Алла Таала мени бейиш менен сыйлайт деп туруп, сен табыттын үстүндө күлгөн боюнча кет. Адамдар ушул кишинин окуган намазы ушундай, ошону көрүп туруп, мен намаз окудум элем, ушул киши ушундай жалган сүйлөбөйт эле, мен карап туруп ошо жалган сүйлөбөгөндү ошол кишиден үйрөндүм элем. Ушул киши үлгүлүү инсан эле, бизге берекеле, мечиттерге келгенде берекеле, адамдар урушуп кетсе, жаңжал болсо, ортосун токтотот эле, адамдарга мээримдүү эле, Алланын чыныгы сүйгөн кулу эле деп туруп, артыңда адамдар ыйлап калсын, сен күлгөн боюнча кете турган жашоону жаша дептир. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз Алла Тааладан тилейли, ошого аракет кылып, жакшы ниет кылалы. Мен да ошондой адам болом, бул дүйнөдөн кеткенде адамдар чыркырап ыйлайт, бирок мен сүйүнгөн боюнча кете турган адам болом. Кудайым, ошого жеткир деп Алла Тааладан тилейли. Дүнүйө деген ушундай экен. Нух пайгамбар 950 жыл адамдарга даават кылган. Келип отурган учурларда биз 60-70 жылдык жашоо, көз ирмем, كلمح البصر дейт, ушинтип көздү минтип жумганчалык дүнүйөдө жашап атабыз, бир туугандар. Муну 5 мүнөттүк, 5 күндүк деп айтчу элек, 5 күндүк деп да айта албай калды. Мурунку жума мына мен ушул жерде туруп сүйлөп аттым элем. Мына, Алла үстүмдө касам, урматтуу бир туугандар, ортодон 7 күн өттү, бирок 7 күн 7 мүнөттөй болгон жок. 7 мүнөттөн кийин кайра сүйлөп аткандай болуп атам. Дүнүйө ушундай, бирок жүрөгүбүздүн дык дык деп отурганы ар бирөөбүз кыяматка жакындап атканыбыздын белгиси. Баардыгыбыз ойлонобуз, а ойлонолу. Алла Таала акыл берген, айбандардан айырмалап акыл берген. Нух пайгамбар 950 жыл жашаганда кандай жашадың, ушундай узун өмүр кандай өттү дегенде, ушундай бир бөлмөгө киргендей болдум, тиягында бир эшик, андан кирип туруп, ортодо бир аз отуруп туруп, кайра мындан чыгып бараткандай болдум деген. Урматтуу бир тууган, биздин 40 жылдык жашообуз, 60, 70, 80 жылдык жашообуз эмне болуп калыптыр? Баардыгы дүнүйө деген ушундай тез өтүп атат. Илгери ушундай кыйынчылык замандарда дүнүйө жай өтчү экен, бир жылдын өтүшү өзүнчө бир жомок экен. Азыр бир жылдан бир жылга өтүш деген эмне болуп калды? Көз ачып жумганчалык убакытта жашап атабыз баардыгыбыз. Ушун үчүн ушул учурларда менин Алланын астында даражам кандай экен деп бир ойлонуп көрөлүчү. Жашоодо бир министрдин астында менин даражам кандай болду экен, бир бай мага канчалык даражада карайт болду экен, бир начальнигимдин астында 40 киши иштесе, 40 киши тең ушундай деп ойлонот, начальнигим мени канчалык даражада караар экен деп ойлонот. Биз ойлонуп көрөлүчү, бир туугандар, Алланын астында менин даражам канча, Алла Таала мени канчалык сүйөт, канчалык дубамды кабыл кылат, Алланын астында менин мартабам, менин мынтип турган турпатым канчалык деп бир көз жүгүртүп көрөлүчү. Эгер ошону көз жүгүртүп көрө турган болсоң, Алланын астында өзүңдүн ордуңду билген болсо, билгиң келсе, сенин Алла Таала кай койгонун карап көр дейт. Сени намаздын үстүндө намазды сүйдүрүп койдубу, орозо келатат деп орозону сүйдүрүп койдубу, ажылыкка барууну, сабаганды сүйдүрүп койдубу, жалгандан качканды сүйдүрүп койдубу, үй бүлөнү динге тарбиялаганды сүйдүрдүбү, адамдарга ыйман жетип калсын деп ыйманды сүйдүрдүбү, исламды сүйдүрдүбү же болбосо сени көчөдө ууру кылганды сүйдүрдүбү, ар жерде ушак айтканды сүйдүрдүбү, адамдардын арасында чагымчылдык кылганды сүйдүрдүбү, ата энеден безер болгонду сүйдүрдүбү, туугандардан качканды сүйдүрдүбү? Ошого карап көр, кайсыны сүйгөн болсоң, сенин даражаң Алланын астында ошондой экенин бил дейт. Урматтуу бир тууган, ар бирибиз нафсибизди өзүбүз жакшы билебиз, сыртка айткандан уялабыз, билебиз өзүбүз жалгыз. Такубалыгыңды билген келсе, менин такубалыгым канчалык деп билген келсе, бир комната жалгыз кал дейт. Адамдын арасында жакшы жакшы жүздөрдү жасап, сулууланып, муңайым сүйлөп келиш ар бир кишинин колунан келет, бир тууган. Эгер жалгыз калганда Алладан коркуп атасыңбы, жалгыз калган учуруңда намазыңды таштабай атасыңбы, жалгыз калган учурунда жылаңач болуп баспай атасыңбы, жалгыз калган учуруңда жалган айтпай атасыңбы, демек, Аллага шүгүр кыл, сенин жүрөгүңө Алла Таала такубалык бериптир деп. Бул дүйнөнүн чеги бар, ар бир нерсенин чеги болгон сыяктуу, бул дүйнөнүн чеги өлүм менен бүтөт. Өлүмдө бул дүйнөдө сен ушундай особняк үйлөрдө жашап атасың, көчөлөрдө жүз миңдеген акча тура турган чоң чоң акыркы машина үлгүдөгү машинелерди айдап атасың, сен касырларда жашап атасың. Бир күнү өлүм «Ассаламу алейкум» деп келет, сени алат. Алып туруп сени кабырга жашатат, урматтуу бир тууган. Кабырдын жашоосу башталат. Баардыгыбыз бул дүйнөдө өлүм деген кичинекейди да калтырбайт, чоңду да калтырбайт, байды да калтырбайт, кедейди да калтырбайт, падышаны да калтырбайт, кулду да калтырбайт, эркекти да калтырбайт, аялды да калтырбайт. Дүнүйө өлүм деген ар бирибизге конок болуп келет экен. Бирөөбүзгө жеңил конок, сыйлуу конок болуп келет, сенин жаныңды ушундай сыйлуу алып кетет. Кээ бирөөбүзгө ушундай кафырдын жашоосун жашаган, айбандын жашоосун жашагандарыбызга өлүм өзүнүн күчүн көрсөтүп келет. Кандай конок келет, аны өзүбүздүн акыбалыбыз чечет, урматтуу бир туугандар. Бул дүйнөдөн өтпөгөн адам жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, баардыгыбыз пайгамбар деп атабыз. Пайгамбар дегенибиз чын болсо, бир жолу пайгамбарыбызга салават келтирип, көз алдыбызга тарталычы. Пайгамбарыбыз өлүм төшөгүндө жатып калганда, Айша энебиздин, биздин энебиз болгон Айша энебиздин хужурасында эле, ошондо өлүмдүн кыйынчылыгынан пайгамбарыбыз ушинтип кыйналып атканда, Абу Бакыр радияллаху анху үстүнө кирип ыйлап чыкты, Умар радияллаху анху кирип ыйлап чыкты, Айша энебиз кирип ыйлап чыкты. Бирок өлүмдө өйдө ылдый болуп, жаны кыйналып аткан учурларда намазга чыкканга, намаз ушунда хужурасынан чыктыса, бул жерде мечит эле, бирок намазга чыкканга алы келбей, ушинтип кичинекей бир терезеден карап, сахабалардын намаз окуп атканын карап, ушинтип сүйүнүп турду. Пайгамбардын акыркы сүйүнүчү, өлүм башына келип аткандагы сүйүнүчү, адамдардын намазын карап сүйүнөт эле, урматтуу бир тууган. Биз намазда кайда калдык? Намазды кайда, бамдатта кандай кылып атабыз, пешинде кандай кылып атабыз? Алты саныбыз аман туруп, мечиттерге каттап атабызбы? Азан үнүн укканда отуруп алып атабызбы же жооп берип атабызбы? Баардыгыбыз биз карап көрөлүчү. Пайгамбарыбыздын акыркы сөзү ушу болгон, дүйнөдөн кош айтышып аткандагы сөзү: «Ассала, ассала, намаз окугула, намаз окугула», — деп кеткен. Баардыгыбыздын башыбызга адилеттүүлүктүн эң бийиги болгон, үлгү болгон Умар радияллаху анхуну бир мажусий келип сайып кеткенде, намазда, баамдат намазда сайып кеткенде, өзүнөн кеткенде, адамдар сүйрөп алып келип бир жерде отургузушту. Ошол учурда Умар радияллаху анху бир учурда акылына келип: «Асалланнас, адамдар намаз окудубу?» — деп сурады. Ошол учурда: «Эй, Умар, ушундай абалда туруп, өлүм астында туруп, каның кансырап атып туруп, ушул нерсени айтасыңбы?» — дегенде, бир адамдын исламда үлүшү жок, намазы жок адамдын исламда үлүшү жок деген, урматтуу бир тууган. Булар улуу фарыздар. Эртең орозо да келатат. Кимдин орозого көңүл бурбаганы дагы, бул исламда үлүшү жок болот. Намазды таштаган адамдын исламда үлүшү жок болот. Абу Хурайра радияллаху анху, пайгамбарыбыздын хадисин эң көп бизге жеткирген сахаба, улуу сахаба, өмүрлөрүндө ушундай ачка калат эле. Ачкалыктан чыдабаганда ашказанын өйдө түрттүрүп, бир ташты ушундай белине байлап алат эле. Өмүрлөрүндө канча күндөр ушинтип өткөн сахаба болгон. Ошо киши ооруп калганда, өлүп аткан учурларда ыйлайт экен. Жанында тургандар: «Эй, Аба Хурайра, сен пайгамбардын сахабасысың, дүнүйөгө ушинтип ыйлап атасыңбы?» — дегенде, Абу Хурайра: «Жо, мен силердин дүнүйөңөр мени ыйлата албайт. Менин ыйлатканым Алланын астына баратам, бирок Алланын астына алып бараткан азыгымдын аздыгына ыйлап атам, менин сапарымдын узундугуна ыйлап атам», — деген. Сапардын узундугу ушундай мындан миллиард жыл мурун өлгөндөр да кабырда кыяматты күтүп жатат, урматтуу бир тууган. Күтүү өлүмдөн жаман. 10 000, 20 000 жыл мурун өлгөндөр да кабырда азыр кыяматты күтүп жатат. Сапардын узундугу барып туруп, махшар майданда дүнүйө адамдар чогулуп туруп, эсеп кысапты күткөндө, дүнүйөнүн бир күндүгү, ахиреттин бир күндүгү дүнүйөнүн 50 000 жылындай өтөт деген. Карасаңыздар, урматтуу бир туугандар, ошондой сапардын узундугуна ыйлап атам, жүрөгүмдөгү ыймандын күчсүздүгүнө ыйлап атам. Анан мен кыл көпүрөдө өтүп баратканда бутум тайып, кыл көпүрөдөн тозокко жыгыламбы деп ыйлап атам деген. Улуулар бир гана ушуну ойлонгон. Бир туугандар, улуулардын артында кетели, пайгамбардын артында кетели, пайгамбардын изи менен, сахабалардын изи менен кетели десек, сахабалар мына жашоону ушундай жашаган. Эми биз. Абу Хурайра ошондон коркуп ыйлаптыр. Биз эмнеден коркуп атабыз? Мен өлүп калсам, балам каякта жашайт деп коркуп калдык. Бул баламдын үйү жок эле, бунун кантип ырыскы болот деп ошондон коркуп калдык. Алла Таала раззак экенин билбей, ошондон коркуп ыйлап калдык. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдөн кеткенде ушунчу топтогон дүйнөм калып кетеби деп ыйлап калдык. Биз кайда калдык? Бир элестетеличи, эсибизге келели, эртең эле жетип алат, урматтуу бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү сахабаларга: «Силерге кедейлик келишинен коркпойм, кембагалдык башыңарга келип калышынан коркпойм. Бирок менин корккон нерсем дүнүйө ачылышынча ачылып кетип, байлыктар ачылып кетип, мурунку үммөттөргө ачылып кеткендей болуп ачылып кетип, мурунку үммөттөр ал дүнүйөнү кандай талашса, силер да ошондой талашып, мурунку үммөттөрдү кандай Алла Таала жок кылып салса, силерди да ошондой жок кылып коюшунан корком», — деген. Азыркы дүнүйөдө көрүп атабыз, дүнүйөгө тойбой адамдар. Көрдүңүздөр, илгери бул аталарыбыздын учурунда бир башында үйү болсо, ошого шүгүр кылчу. О боз үйдө, чатырда жашай берген. Азыр 10доп, 20лап квартиралап, жүздөп квартиралап алып коюп, «Жок, жок, өлгөн атам» деп атат адамдар. Көрдүңүздөр, шүгүрсүздүктөр. Адамдарга ушундай дүнүйө ачылган учур, бирок дүнүйөнү ушинтип тойбой жыйнаган учурларда жашап атабыз. Бир туугандар, баардыгынан хадистерге көңүл буруп туруп, өзүбүздүн ыйманыбызды тарбиялайлы. Сен бул дүнүйөдөн өтөсүң, бир тууган. Бул дүнүйөдөн өткөнүңдө сени атаң мүрзөгө көтөрүп барат, агаң барат, досуң барат, бир тууганың барат, адамдар барат. Бирок сени 1,5 саат турат жаныңа, анан ушундай тар кабырга көмүп коюп туруп, сен жарым саат мурун турган жерге кайра кайтып кетишет. Алар дүнүйөлөрүнө кайтып кетишет. Ошол учурларда Алла Таала: «Я абди, эй кулум, эй кулум, эй пендем, захабу ва таракук, сени таштап коюп кетип калышты, ва фил кабри вадаук, сени кабырга көмүп коюшту, эгер сени менен алар калып калганда дагы, алар сага пайда тийгизе албайт эле. Сени менен мен гана жалгыз калдым, мен болсо өлбөй турган түбөлүктүү затмын», — дейт экен. Урматтуу бир тууган, түбөлүктүү заттын, өлбөй турган заттын артына баардыгыбыз барабыз. Ошол учурларда биздин денебизди тирилип, мункар накер периштелер сураганда астыңан, урматтуу бир тууган, мына Аллага касам, баардыгыбыздын астыбыздан ушундай күндөр өтөт. Ушу мечитке жакын жашайт элең, азан угат элең, бир жолу кадамың басып келбеген бутуңду күнөөлөйсүң. Ушул учурларда сени Алладан кийинки гана кымбат болгон ата энеңди сыздаткан күнүңдөрүңдү эстейсиң. Ушу бир карындан чыккан, бир курсактан чыккан бир туугандарыңды сыздатканыңды эстейсиң, жетимдердин акыларын жеп алганыңды эстейсиң, адамдарга кыянат кылганыңды эстейсиң, калп сүйлөгөнүңдү, гыйбат сүйлөгөнүңдү эстейсиң. Баардыгына өкүнө турган күн келет. Урматтуу бир тууган, өкүнбөймүн дей турган болсок, келиңиздер, келиңиздер, сүннөт менен жашайлы, дин менен жашайлы, Алланын жолу менен жашайлы. Эртеңки рамазандарыбызга аман эсен жеткирсин. Кудайым, я Раббал аламин, эч кимди шерменде кылбасын. Аллахым дүнүйөдө шерменделикке калтырбасын, ахиреттин азабынан сактасын, ортолорубузга ынтымак берсин, жерибизге тынччылык, аманчылык берсин, бекем ыйман, ыхлас берсин. Кудайым ыйман жолунан айырбаган болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар.